Алыскат Баш районунда аялдардын тобун атайын бир топ кооператив түзүп, сапаттуу таза сүттү өндүрүү боюнча 5 жылдан бери иштеп келишет. Ондон ашык аял 80-дей уйду багып, күнүмдүк сүттү райондогу заводко өткөрүп, киреше булагын көбөйтүүдө. Айымдар ишкерлик чөйрөсүн дагы кеңейтүү максатында сүт саай турган аппарат, тоют кесүүчү жабдык жана сүт сактай турган чоң сыйымдуулукту алууга долбоор жазып, 65 000 доллар грант алышты. Уйсаганда айыл жеринде келиндерге жардам берели деп негизги алчу нерсебиз дайылна аппарат деген биз уйларды таза сайлы келиндерге да жакшы болот эртең менен эрте туруп сагаган келиндерге деп ошо дайылна аппаратка деген биз анан эми айыл чарбасына керектүү болгондуктан сандан сапат көтөрүлү деп эки буканы коштук. Сүт менен катар эт багытындагы малдын тукумун көбөйтүү да Кыргызстандын климатына кирешелүү тармак болуп эсептелет. Мындан сырткары, сырттан келген таза тукум бодо малдын эти бир жылда эле 300 килограммдан ашык салмак менен сатылууда. Биздин эми бул долбоор боюнча биз деген мясо комбинатка биз бордоп семиртип мясо комбинатка өткөзүшүбүз керек. Ушул биздин долбоорду угуп көрүп алып, азыр биздин айылыбыздын баары тең ушул долбоорго эт жагына өтсөкпү деген көпчүлүк эми эт жагындагы сүт жагында ала жүрүп атышабыз чогуу. Өлкө боюнча жалпы 300'den ашык долбоор келип, анын 43'ү тандалып алынды. Сынактын шарты боюнча фермердин өзүндө 5'ten кем эмес малы болгон. Өтө колунда бар ишкер эмес, жаңыдан баштаган элет тургундары тандалып алынды. Элеттик ишкерлер 2000 доллардан 80000 долларга чейинки грантты колдоп алышты. Алардын жеке салымы жалпы болуп 27 миллион сомдун тегерегинде. 300'den ашуун бизге сунуштар түшкөн. Бүгүнкү күндө долбоордун алкагында 43 ишкананы тандап, ошол 43 ишкананын тегеретесиндеги фермерлер майда кожолуктардын баарын башын бириктиргенге аракет кылып жол карта түзүп ошонун негизинде гранттык сунуштар даярдалып бүгүнкү күндө ошол биринчи алгачкы гранттардын кол коюу келишимине кол коюу аземинде турабыз. Азык-түлүк коопсуздугуна карата айыл чарба министрлиги негизги күнүмдүк керектелүүчү 9 азыкты камсыздоо боюнча атайын программа даярдаган. Анда эт, сүт, кумшекер, буудай өндүрүүгө өзгөчө басым жасалууда. Бүгүнкү күндө сөз айтып кеткендей 9 продуктовый корзина деп коет, ошол 9 негизги ушул азык-түлүктөн биз Кыргызстан өзүстү 3 эле багытта өзүстү өз камсыз кылабыз. Калган 6 импортто зависимибиз. Эми фермерлер малдын асылдуулугун арттыруу, сүттү, жүндү кайра иштетүү, балды экспорттоо багытында бир катар долбоорлорду ишке ашырышат. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалатоо 24.